Облыс аймагында балык чарбасын өнүктүрүү колго алынууда. Балыктын корун көбөйтүү максатында тукум берүүчү балыктын чабактары Ысык көл, Соң көлгө кое берилет. Өткөн жылдын эсеби менен жалпысынан 9 миллион 660 миң майда чабактар көлгө кое берилген. Тоң балык өстүрүү ишканасында форель, сига, лудога, карп сазан балыктары багылат. Азыркы тапта балыктардын уругун алуу мезгили жүрүүдө. Фрукттарда азы матышный балык, карп сазан балыктарыбыз бар. Ошолардан жылда производителдерди ошо жактан алып, икраларын сыгып, ушу көлгө дагы карп сазандын личинкаларын куюп атабыз. Белгилей кетсек, тоң балык өстүрүү ишканасы мамлекеттин карамагындагы жалгыз ишкана. Мында ар бир балыктын түрүнө жараша уругун алуу мезгилдери да ар түрдүү. Алынган уруктар суунун жылуулук даражасына жараша 70 күн атайын аппаратта кармалып, андан соң чабак бассейндеринде багылат. Өз убагы менен атайын азыктары берилет. Тоң мамлекеттик балык чарба ишканасында бүгүнкү күндө бул жерде план боюнча 300 миң форель малигун уругун алыш керек болчу. Бүгүнкү күндө 330 миң пландан ашыгы менен аткарылды. Андан тышкары 8 миллион сига балыгынын икралары азыркы күндө биякта өстүрүлүүдө. Мындан тышкары орто койдон 1 миллион 200 миң дана сига лудога икралары келген, ал биякта өстүрүлүүдө. Бүгүнкү күндө облус боюнча сига лудога балыгынан 15 миллион, Ысык көл форелинен 530 миң дана уруктар алынган. Көлдөгү балыктын корун көбөйтүү планы браконьерликтин токтобой жаткандыгынан улам ишке ашпай келет. Мындан улам азыркы тапта атайын экологиялык туристтик милиция иш алып барууда. Жезгүл Сатаева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусу.